Анонимдүү алкоголиктердин күнүмдүк ойлонуулары. Жалган курандын 15и. Кудайдын идеясы. Башкалардын ааламдын рухуна таянуу менен өз көйгөйлөрүн чечкенин көргөндө, биз Кудайдын бар экенине шектенүүнү токтоттук. Биздин ойлорубуз ишке ашкан жок, бирок Кудайдын идеясы ишке ашты. Акырындык менен көзү ачыла баштаган сокур кишидей, мен акырын үчүнчү кадамга баратканымды сездим. Мен өзүм түшкөн коркунучтуу туңгуюктан өзүмдөн улуу күч гана алып чыга аларын түшүнүп, мен бул күчкө кандайдыр бир жол менен карманышым керек экенин түшүндүм жана ал менин кырсыктан деңиздеги сактап калуучу казык болуп каларын түшүндүм. Ал кезде менин ишеничим кичине эле, бирок мен үчүн бул жетиштүү эле. Мен менсинген менге таянуудан баш тартууга убакыт келди. Мен аны менден алда канча жогору турган күчтөн гана келе турган ишенимдүү таянычка алмаштыруум керек болду.